Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кой алам дегендер, могу чыгарылышты көрүңүздөр. Биз сиздерге үч баш кой, койго плюс бир тай бар экен, ушул тайды да кошо көрсөтүп кетебиз, сатат экен. Үч кой козусу менен. Үч кой козусу менен. Биз баягы Кара Балтадагы короодобуз. Булар алынып келинген койлорбу, кандай? Булар өзүмдүн койлорум. Нак өзүңүз? Өзүм короодон алып чыктым го азыр, өзүң көрдүң. Өзүмдүн койлорум. Мына эки кичинекей козулар. Булар 80 линиясынан да бир кочкор алып келип койгонмун. Ол кочкор азыр Өзбекстанда. Ошо кочкордон туулган. Кочкордун атасы, э? Ооба. Онун бирөөсү ургач, бирөөсү эркек. Мынау күрөңдүн кант жактан тоже знаменитый бир короодон чыккан деген бир кочкор алып келип койгонмун. Ол эркек болуп козу. Мынау, э? Ол кочкор Жалал Абадта. Сиз ошондо өзүңүздүн койлоруңуз, э? Булар өзүмдүн койлорум. Өткөн койлор эмне болду? Алып келдим деп аттыңыз беле? Ал койлор кетти. Бул өзүңүздүн койлор, нак? Булар өзүмдүн койлорум. Короодон кармап астындагы койлордон, э? Навестин астындагы койлордон. Туугандар, баягы навестин астында тартчу элек, булар навестин астында местный экен, навестин ичине секирип кете берип, анан бияка. Мыногу кайсы эркек, кайсы ургач экен, э? Ону эркек. Эркек. Кулактарын көрсөт. Мощный кулактар. Кәдімгі тұмшықтан өтіп кетеді. Коер, коер козуну. Козунун арт жагын көрсөткүн да. Бир жума боло элек козуга. Сары богу менен жүрөт. Бул? Бул ургач. Ургачы? Ооба. Бул канча, 10 күндүкпү? Кулактарын тумшукка коюп койгун, Майсал. Бул ушу бир 12 күн, 13 күн болуп калды окшойт буга. 10 күндөн өттү бул козулар. Бул ургачыбы, э? Бул ургач. Үч кой. Ону күрөңдү да акырын. Жаңы тууганбы дейм, э, мынау кой, э? Ошол бир жумадай болуп калды да. Мына ушул койлор экен, бул Шериптин өзүнүн койлору экен. Өзүмдүн койлорум. Ону кичинекей козунун энеси ошо. Кичинекей козунун энеси бул экен, жанагы ургачы сарынын энеси. О, наркы. Бул да. Ооба. Күрөңдүн энеси ортодогу. Ооба, күрөңдүн энеси ортодогу. Бул эркек. Бул эркек козу. Бул дагы мощный формасы, карачы. Куйругу бар экен, размери. Бул күрөң экен да. Күрөң. Мейли эми, ушул буйрук да бул. А койлор канча тиш? Койлорду тиштерин ачып көрсөт, балам. Алты тиш койлор да бул койлор. 16 төрт тиш болуш керек. Үчкө секирмелерби? Мына. Алты тиш, алты тиш. Наркы мачаяр. Бул жаңы. Жаңы төрт тиш бекен? Төрт тишти эми чыгарып келатты. А, эки тиштен эми төрт тишке жеткен, э? Төрт тишке секирип атты. Биринчи козусу дейм. Биринчи козусу экен, ооба. Бул дагы ошондой. Алты тиш, уже бул 8 тишке өтүп атат бул. Бул 8 тишке. Так, 3 жаш. А, жок. Тиги 2 жаш экен, а? Ооба. 2, 3, 4 жаш деп коелучу. 4 жаш экен, а, эми. Примерно да эми. Куйруктарын тартып көрсөт. Ошо койду, чечкин мына койду, жогон койду. О, жогонду. Жалпакты. Өтө узун. Мен дагы чогулуп туруп, баягы көңүлүмө туура келген койлорду алып жүргөм, билесиң да мен койлорум. Эсен. Мына, төштү карап кой, кочкордун төшүндөй. Бирок бул кой эгиздүү деле, эсен. Бир баласын эметип калыппыз да кичине, билбей калыппыз. Тумчуп калыппы? Ооба, ошол сыяктуу болуп калып. Жок, тумчуккан жок, эмеге туулуп калыптыр да, ончо каралбай калыптыр да. Түндө туулган да? Ооба. Бирок жакшы кой экен. Өтө жакшы кой. Тумшуктары, ак кулагы канча чыкты? Кулагы 19 бар го. Жалпак болуп туруп. Кулак, кулак эле дейт го адамдар. Жакшы кой экен ушу кой. 3 жаш. Мындай буруп койгун, өтө жуган кой. Мына козуну карап кой, мощный коз. Жаңы туулган болсо мощный. Эгизди түгөй тем эле. Эркек, а? Эркек. Бирөө ургач келине. Наркын байлай кылачы. Аны майсалга бериптир. Ошончо. Мына 3 жаштык кой, эми 3 жаш эми. Экинчи козусу экен да муну. А мына койдун үчүнчү козусу экен. Наркы койдун биринчи козусу экен. А 9 зор тууптур, а, ургачын. Ооба, бардыгы кочкорду жакшы койгон, билесиң экен кочкорлор. Кулагы калың кой экен, а, булар. Кулак 20 деле чыгыш керек эми, ченелген жокмун кулагын. Кулагын мынтип койгун. Көрүп атасыңбы? Багынттыр да, ченеп койчу элең, өзүң колуң менен мынтип койчу бир, эсен. Куйруктар мощный, кичине алдыга тартып койгон. Сийип атат, сийип атат. Разрез бар. Ушул да эми. Ошол 20 деле чыгып калат го. Бул өзүңүздүн койлорду? Өзүмдүн койлорум. Болду, чалса койлор сизге качан келген, эмне болгонун өзүңүз сүйлөшө бересиз да, э? Ооба, булардын ден соолуктары баары мык. Болду, буларды алган эмессиз, нак өзүңүздүкү болду. Алганмын мен мурун да, мурун алынган да. Мурун? Мурун керектүү жерлерден алганмын да. Болду. Алган, мына козуларын көрүп атасың. Койлор нормальный койлор. Төрт тиш же жаңы төрт тиш? Ол биринчи туш. Так, бул козусу менен куйруктарын көрсөтүп коеюн, э? Ар бир кой өзүнчө бааланабы баасы? Жок, үчөөнү бир эле коюп коебуз. Аныкы дагы разрез бар энесинде. Баласынан дагы чыгат разрез. Мына. Ачык болбосо дагы бар экен эми. Жок, бар, мына нормальный эле тилки. Болду, э? Болду, байлай бер. Мына козусу мынау. Чечебиз эми, чечип туруп, нары бери айдап коелу дагы. Булардын баасын айтың анда. Үчөөнү бир эле дүң эле коем, 110 000. Үчөөнүн баасы 110 000? Ооба, үчөөнүкү 110 000. Үчөөнүн баасы 110 000 сом. Мына ушул үч кой. Кимде ким жактыргандар болсо. Наракот. Козулуу койлор. Жанын жеп турат а баары местныйлар. Үчөөнү бере бересиз эми, а? 110 000 сом бир аз түшүп бересизби, ушундайбы? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз. Койлордун да. Чалып сүйлөшө бересиз. Мощный койлордун. Төштү кара, коюш, мына койдун төшү, кочкордун төшүндөй болуп атат. Буларды киргизип коер, сен тайга өтө бер, эсен. Телефон номерлер, баягы адрести кайсы айтылбай калат экен. Баягы кора деп коебуз го биз. Болду, Кара Балтада, э? Кара Балта жакта болот. Кара Балта шаарында. Мына тайга келдик. Бул тай дедик эле башында. Бул тайдын ады сыпатын өзүңүздөр дароо көрдүңүздөр. Эсен, муну биринчи туяктарын тарт. Туяктарын көрдүңбү? Кечки тай мынау. Туягынан көп адам мындайды туягынан ажыратышат. Көрүп атасың? Тарта бер тегеретип. Сиз айта бериңиз данныйларын. Данныйсы ушу чүйдүкү. Кара Балта. Башы зор экен, а? Баш, көз, каш. Кулак, курсактуу. Бүт бар жок. Сорлары да сон. Мүчөдө сөз жок. Улакка чаба турган экен. Жер улактарга. Эми орто ат болот да булар. Көрдүңбү? Сорлар. Жер улагы белдери, сөөктөр жер улакка чаба турган экен. Жош, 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 жош. Бара бер, коркпой эле. Жош бул. Мына баштарын, каштарын көзүнүн жанынан. Мени тартып коюңчу, жөнөтүп коюңчу дей берет да кийинчи. Омурооду көрсөң төштү. Эмне айтабыз буга дагы? Буну жоош, бүт баары. Кое бер, мына узураак кылып кармачы эле. Ойнотсоң ойнойт мына. Жеген ичкен комбайн. Сонда чүйдүкү. Чүйдүкү мына, Кара Балтаныкы. Мунун баасын канчага коесуз? Мунун баасын 60 000. 60 000? Болду. 60 000 сом экен, экран астында номерлерге чалып байланыша бересиздер. Ооба, доставка нарак берактарды, машинелерди уюштуруп бере алабыз. Анан кээ бир комментарий жазган туугандар бар экен, баягы доставка дегенден кийин жол кирасин төлөп салып коесуң да дегендей ар түрдүү комментарийлер бар экен. Комментарий жазгандардын баардыгына чоң рахмат, ручкасы жуга берсин. Ошентип телефонго жазгандан көрө менин номериме түз чалып айтып койсо, ондон эле чоңураак рахмат айтат элем. Ошондойлорго. Хейтерлерге айтып атасыз. Баягы эсен экөөң ака укасыңбы, туугансыңбы, эмнеге дегендерге. Мен Баткенден болом. Сиз жердин берки бетинен билбейм анда. Анан кийин жок, түз эле чалса айтабыз да. Кечээ ангустар тарттым эле Полтавкадан. Бирөө чалыптыр, хозяин менен эмне тууганчылыгың бар. Ошондой болот да. Эмнеге анттиң анан. Ошол. Мындай бастыргын балам, бастыргын, бастырганын тартпапсың дейт. Секин бастыргын түз. Түз жетилесиң. Артынан көрөлү, э? Ооба. Так, ошондо Жыйынтыктап коелу: доставка сиз машина таба бересиз, өзү төлөйт. Машина сүйлөшүп берем мен, уюштуруп, мындайча айтканда, жөлгүрөлөрүн өздөрү. Сиз таанышсаңыз, арзан алып кетеби? Арзаныраак алып кеттиребиз да. Өзүңүз клиент табасалар. Машинеден ойлонбой эле койгула. Болду, чала бериңиздер, койлорго, тайларга чала бериңиз.